Кыргыз-тажик чекарасында ок атылып бир адам жабыркады. Бул тууралуу мамлекеттик чекара кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, окуя 2-июнь түнү Баткен облусунун Экиташ аймагында болгон. Түнкү саат 1:20 чамасында Тажикстан тараптан белгисиз адамдар аңчылык курал менен Кыргызстандын жаранына бир нече жолу ок чыгарган. 38 жаштагы айдоочу Ош-Исфана автожолу менен кетип бараткан. Жыйынтыгында ал жеңил жаракат алып, Самаркандек айылындагы ооруканага жаткырылган деп айтылат билдирүүдө. Ошол эле түнү эки тараптын укук коргоо органдарынын өкүлдөрү жолукканы кошумчаланды. Учурда окуя болгон жерде милиция кызматкерлери иштеп, автоунааларды аймакты текшерип жатат. Бүгүнкү саат 10:00 карата Кыргыз-Тажик чек арасындагы кырдаал туруктуу деп бааланды.